Саламатсыздар, урматтуу Чалкан медиа каналынын көрөрмандары, өлкөбүздө алынган акыркы сааттагы жаңылыктар менен сиздерди тааныштырабыз. Президенттин фондунун каражатынын эсебинен гемодиализ аппараттары сатып алынды. Кыргызстандын президентинин фондунун каражатынын эсебинен гемодиализ аппараттары сатып алынды. Бул тууралуу өлкө башчынын маалымат кызматы билдирди. Суу тазалоо системалары жана чыгымдалуучу материалдар топтому менен 10 дана диализ аппараттары 16 миллион 552 миң 250 сомго алынган. Учурда Бишкек мамлекеттик кыргыз-түрк достук ооруканасында 4 гемодиализ аппараты орнотулду. Калган 4-өө эне жана баланы коргоо улуттук борборунун гемодиализ бөлүмүнө коюлуп, экөөнү Арын облусунун Жумгал районунун жалпы дарыгерлик практика борборуна өткөрүлүп берилди. Ысык көлдүн түбүнөн 10,5 тонна таштанды, 97 миң метр тор чыгарылды. Дээрлик 4 айдын аралыгында ысык көлдүн түбүнөн 10 тоннадан ашуун таштанды чыгарылды. Бул тууралуу Өзгөчө Кырдаалдар министрлиги билдирди. Маалыматка ылайык, Өзгөчө Кырдаал министрлигинин суу учулдары көлдү тазалоону дагы деле улантып жатат. Азыркы тапта Чолпон Ата шаарындагы Кара Ой айылындагы муниципалдык жана жеке менчик эс алуу жайларына караган көл түбү тазаланууда. Тагырак, Акбермет, Рахат, Алтын көл, Элинг, Евразия ден соолукту чыңдоо жайларынын жана мөлтүр кемеси токтоочу суунун түбү таштандыдан арылган. 17-июлга карата ысык көлдүн 215 миң гектарга жакын аянты тазаланып, суунун астынан 97,6 миң метр балык уулоочу тор, 10,4 тонна таштанды чыгарылганы айтылды. Бул жагдай бизди чыйралтты. Улукбек Карабек уулу үй камагына чыккандан кайрылуу жасады. Блогер Улукбек Карабек уулу үй камагына чыккандан кийин кайрылуу жасап, белгери азчылыгын айтты. Ал соц тармактагы баракчасына жарыялаган билдирүүсүндө душмандары көп экенин белгиледи. Үй камагына чыктык, бул да болбосо соц системасын адилеттүүлүккө жасаган кадамы десек болот. Бирок мыйзамсыз, адилетсиз иш кылган адамдарды көрсөттү келет, тилекке каршы чабуул бизге жасалып калды. Биз күнөөлүүлөр ким экенин, кимдин укугун ким бузганын далилдеп, аягына чейин чыкмайынча бул ишти токтотпойбуз. Урматтуу кыргызстандыктар, баарыңыздарга абдан ыраазымын. Жүрөгүмдүн тереңинен ыраазычылыгымды айтам. Мага элимдин колдоосу болду. Өзүңүздөр билгендей, азыр менин душмандарым көп, мага чабуул жасайм дегендер бар. Ошолордун азуусуна салып бербеген Кудайга элиме рахмат. Жактоочулар да жардам берип, мунун баары куру доомат экенин сотко далилдеп беришти, дейт ал. Улукбек Карабек уулу жасап жаткан ишин токтотпой турганын, дагы да күчөй турганын кошумчалаган. Ассаламу алейкум, Куштарбек ТВ YouTube каналынын катталуучулары. Мына туугандар, сиздерге жаңы турга, өзгөчө турга старт берип атабыз туугандар. Көпчүлүгүңүздөр комментарийде жаздыңыздар, акчылай турга старт берили, акчылай тур кылганыңар жакшы экен дегениңиздерден буюрса, мына туугандар, акчылай турга старт берип атабыз туугандар. Бул оюнда кандай призер болду дей турган болсоңуздар, сиздер ушул видеону көрүшүңүздөр менен бирден класстан басып, ушул видеону толук аягына чейин көргөнгө аракет кылыңыздар туугандар. Бул оюнда кандай призер болду десеңиздер туугандар, сиздерге полный айтып кетем туугандар, сиздер ушул видеону толук аягына чейин көрүңүздөр. Главныйга туугандар, бул оюнда $5000 туугандар. Анан $4000 1 конверт, $1000 1 конверт, $500 2 конверт, 40 000 рубльдан 2 конверт, 30 000 рубльдан 2 конверт, 20 000 рубльдан 5 конверт, 10 000 рубльдан 11 конверт, анан 100 конвертте 2 000 рубльдан болду туугандар. Бул оюнда канча приз болду десеңиздер, 125 приз болду туугандар. Бул оюнга 1700 адам катышат. Билеттин баасы ошол 1000 сом, 1000 рубльдан туугандар. Эми сиздер билетти кандай алабыз? Бул оюнга кандай катышсак болот дей турган болсоңуздар, мен ушул видеонун астына номер коем. 7925 025 94 33 номерин сакырат десеңиздер, ошол номерде WhatsApp бар туугандар. WhatsApp'тын профилинде зиперкарт койгонбуз. Россия жана башка өлкөлөр үчүн туугандар. Ошого акчаңыздар салып, чекти атыңыздар жазып, ошол эле 33 номерге WhatsApp'тан жөнөтөсүздөр, билетиңиздер барат туугандар. Анан Кыргызстандан мекендештер кандай катышабыз дей турган болсоңуздар, ошол эле 33 номерге WhatsApp'тан бизге эл-картты жөнөт деп жазып койсоңуздар, болду, сиздерге эл-карт эквизити автоматически түрдө түшөт туугандар. Ошого акчаңыздар салып чек жөнөтө бересиздер, билетиңиздер барат туугандар. Азыркы учурда туугандар 1400 билет бар туугандар. Буюрса жакын күндө финал сонун кылып өткөзөбүз туугандар. Сиздер билет алганга жетишиңиздер, буюрса сонун кылып оюнду өткөзөбүз. Бардыгыңыздарга ийгилик, бардыгыңыздарга урмат. Дагы бир жолу ассаламу алейкум. Блогер Эртай Исаков 2 айга камакка алынды. Блогер Эртай Исаков Бишкектеги СИЗО 1-ге 2 айга камакка алынды. Мындай чечимди Сокулук райондук соту 17-июлда чыгарганын Чүй облустук милициясынын маалымат кызматы билдирди.
Сокулук райондук сотунун тергөө судьясынын чечими менен 1990 туулган Эртай Исаков аттуу айыпталуучунун кармалгандыгы мыйзамдуу деп табылып, Агарата Бишкек шаарындагы номер 1 тергөө абагына 2 айга камакка алуу түрүндөгү баш коргоо чарасы тандалды. Ал эми 1974 туулган ББ жана 1972 туулган айыпталуучулардын кармалгандыгынын мыйзамдуулугу, ошондой эле алардын да баш коргоо чарасы каралды деп айтылат маалыматта. Үстүбүздөгү жылдын 14-июлунда Селексе айылынын тургундары таза суу маселесин чечип берүү талабы менен түштүк магистралды тосушкан. Ийим жол ачылганы менен чогулгандар кеткиси келбей ал турга милицияга ташкыртканын билдирген. Аталган факт Сокулук райондук ички иштер башкы башкармалыгына катталып, мыйзамсыз жол тосуу жана бейбаштык беренелери боюнча кылмыш иштери козголгон. Ал эми 15-июль күнү жогорудагы кылмыштарды жасоого шектелип, блогер Эртай Исаков менен 2 жергиликтүү тургун кармалган. Садыр Жапаров Сауд Арабияга жөнөп кетти. Кош топарчу делегациянын курамы президент Садыр Жапаров 10-июлда Жидда шаарына жумушчу сапар менен жөнөп кетти. Бул тууралуу мамлекет башчынын маалымат кызматы билдирди. Ал Сауд Арабиянын падышасы Сальман бин Абдулазиз Аль Саудтун чакыруусу менен барып, Борбор Азия булуңдагы араб мамлекеттеринин кызматташтык кеңеши аттуу мамлекеттик башчыларынын 1-саммитине катышат. Сапардын алкагында Жапаровдун булуңдагы араб мамлекеттеринин башчылары менен эки тараптуу жолугушуулары да пландалган. Кыргыз делегациясынын курамындагылар Жээнбек Кулубаев тышкы иштер министри, Улукбек Марипов Кыргызстандын Сауд Арабиядагы элчиси, Данияр Амангелдиев экономика жана коммерция министри, Тойгонбай Абдыкаров дин иштери боюнча мамлекеттик комиссиянын директору, Каныбек Туманбаев президенттин иш башкаруучусу, Талгат Ташырбеков президенттин администрациясынын тышкы саясат бөлүмүнүн башчысынын орун басары. Бул видео жалаң эркектерге, эгерде сиз төшөктө алсыз болуп, калооңуз жок болуп жатса, андан чыгарып бат-бат туалетке барып жатсаңыз, анда сизде простатиттин белгилери. Простатиттин дарысы чакшыр, өтө жакшы жардам берет. Андан тышкары дагы айымдардын бат-бат туалетке барып цистит болуп ооруп аткандарына дагы жакшы жардам берет. Бул чөптөрдөн жасалган жана эркектердин да аялдардын дагы простатитин көтөрөт. Эгер заказ кылам десеңиздер, экрандагы номерларга байланышыңыздар. Адамдардын организми ысык суук болуп бөлүнөт. Эгерде суук ашынып кетсе, адамдар эмне кылат? Колубуту жылбай үшүп ооруй берет. Ошого баланс кылган иньян гель бул өтө жакшы жардам берет. Колубутуңуз жылбай жатса, кан айланыңыз жакшырбай атса, белиңиз, бутуңуз, тамандарыңыз муктуп атса, иньян гелди колдонуңуз. Бул жаш өтүп калган адамдардын кан айланысы начар болгондуктан жаш өтүп калган аталарыбызга, апаларыбызга алып берсек, алардын кан айланысы жакшырат дагы, өзүн жакшы сезип, жылуу жүрүп калат. Заказ кылам десеңиздер, экрандагы номерларга байланышыңыздар. Акылбек Жапаров күзүндө мектеп жетекчилери менен жогорку окуу жайлардын мугалимдеринин айлыгы өсөт. Үстүбүздөгү жылдын сентябрь айынан тарта мектептердин директорлорунун, завучтардын жана жогорку окуу жайлардын мугалимдеринин айлыгын көтөрүү пландалууда. Бул тууралуу министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров билдирди. Анын маалымат кызматы белгилегендей, Жапаров Билим берүү министрлигинин коллегиясынын жыйынына катышкан. Ал 2022-жылы мугалимдердин айлыгы көтөрүлгөнүн жана төлөө системасы толугу менен кайра каралып чыкканын эске салган. Быйыл сентябрдан тарта директорлор менен завуштардын, ошондой эле жогорку окуу жайлардын мугалимдеринин айлыгын көбөйтүүнү пландап жатабыз. Маянанын өсүшү билим берүүнүн сапатына кандай таасир этип жатканын билип турушубуз керек. Билим берүү тармагына 2023-жылы 60,9 миллиард сом каралды. Бул 2022-жылга салыштырмалуу 23 миллиард сомго көп, деди Акылбек Жапаров. Жогорку кеңештин төрагасы Шакиевдин бир тууган иниси Ленин районуна аким болду. Жыргалбек Шакиев Бишкектин Ленин районунун акими болуп дайындалды. Бул тууралуу мэриянын маалымат кызматы билдирди. Тиешелүү буйрукка Борбор калаанын мэри Эмилбек Абдыкадыров кол койгон. Ленин районун буга чейин Мураталы Тагаев башкарып турган. Ал акимдик кызматка 31-мартта келген болчу. Жыргалбек Шакиев жогорку кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиевдин бир тууган иниси 2021-жылдын январында Аксы районунун акимдигине дайындалган. Бирок 5 айдан кийин эле Чүй районуна ротацияланып келген. 2020-жылкы жыйынтыгы жокко чыгарылган парламенттик шайлоого Мекенчил партиясы менен талапкерлигин койгон. Ага чейин жеке менчик Би Компакт компаниясынын директорунун орун басары катары иштегени маалым. Абакта отурган киши ишкерди алдап 224 000 сомдук унум саттырган. Ишкерге интернеттеги жардам аркылуу чалып башын айландырганы айтылат. Абакта жазасын өтөп жаткан киши телефон аркылуу унум саткан ишкерди 224 000 сомго алдап кылтагына илген.
Бул тууралуу Ички иштер министрлигинин маалымат кызматы билдирди. Милициянын версиясы боюнча Панфилов районунун 35 жаштагы тургуну өзүнүн продукциясын Лалафот тиркемеси аркылуу жарнамага койгон. Июнь айынын ортосунда белгисиз адам байланышып, унун сатып алмак болгон. Ал тез эле ишкердин ишенимине кирип 8 тонна унду машинеге жүктөтүп, Токмок шаарындагы башка кампага жөнөтүүгө көндүргөн. Алдамчы ундун ээси менен кардардын ортосунда ортомчу болгон. Жабырлануучу эч нерседен шек санабай унду жөнөткөн. Ал эми 224 миң сом акчаны алдамчы жиберген таксист алган. Андан соң таксист жогорудагы акчаны шектүүнүн эсебине которгон. Анын алдамчылыгы сатуучуга акча жетпей калгандан кийин аныкталган. Натыйжада абакта отурган шылуун ишкерлерди айдоочуларды кампа кызматкерлеринин өз кылтагына илгени белгилүү болду деп айтылат маалыматта. Шектүүчү үй облусунун аймагында жайгашкан күчөтүлгөн тартиптеги түзөтүү абагында каракчылык кылганы үчүн соттолуп, жазасын өтөп жаткан жаран. Ал Токмок шаардык милициясынын убактылуу кармоочу жайына киргизилген. Аталган факт боюнча кылмыш жаза кодексинин 209-беренеси алдамчылык менен иш козголуп, тергөө жүрүп жатат. Кармалган жарандын ушул сыяктуу башка кылмыштарга катыштыгы текшерилүүдө. Баткенде 3,5 балга жеткен жер титирөө болду. Баткен облусунун аймактарында 17-июлда кечинде жер титиреди. Жер титирөөдөн жабыркагандар жана кыйроолор катталган жок дешет Өзгөчө Кырдаал министрлигинен. Сейсмология институтунун маалыматына ылайык, саат 21:52-де Баткен облусунун аймагында очогунда күчү 3,5 балга жеткен жер титирөө катталган. Ал эми Кадамжай районунун Сары Тала, Шуран айылдарында жана Айдаркен шаарында 3 балга чейин сезилген. Кыргызстанда аскердик кызмат өтөөнүн жана келишимдин мөөнөтү узартылды. Президент Садыр Жапаров муктаждык жаралса, аскердик кызмат өтөөнүн жана аскердик келишимдин мөөнөтүн узартуу мыйзам долбооруна кол койду. Ага ылайык жогорку аскердик окуу жайларда аяктаган адамдардын контракт боюнча аскер кызматынын мөөнөтү 5 жылдан 10 жылга узартылат. Ошондой эле жоокерлерди белгиленген мөөнөттөн 2 айдан ашпаган убакытка чейин аскер кызматында калтырууга укук берилет. Аталган мыйзамды 2023 жылдын 7-июнунда жогорку кеңеш кабыл алган. Бул демилгени министрлер кабинети көтөргөн. Коргоо министрлиги муктаждык жаралган учурда аскерди 14 айга чейин алып калууга укук берүүнү сураган. Себеби биринчи чакырылыштагылар кетип, кийинкиси толукталып даярданганга чейин көп убакыт кетип калаары менен байланыштырышкан. Ал эми тартыш болгон адистерди кармап туруу үчүн келишимдин мөөнөтүн узартуу сунушталган. Учурда аскердик окуу жайды бүтүп келгенден кийин 5 жылга келишим түзүлөт, андан кийин ыктыярдуу түрдө 3 жылга улантса болот. Бизге керектүү адистер ошол келишимди узартпай туруп кетип калган учурлар болуп жатат. Ошого байланыштуу 10 жылга милдеттүү түрдө келишим түзүүнү сунуштап жатабыз. Жаш кадрлар бизде токтобой кетип калууда деп айткан Коргоо министринин орун басары Алмазбек Карасартов.